Им улса дарагинки биттеш, ну что это имаштар батпатам. И то так было мне, ушун чалах мушкеллердин джингшки жеткенге даярдыгы мыктыкенин биринчи жана хаолосу күчөкенин кабар берет. Азырында кыргызстандык жана өзбекстандык файтерлер бир-бирине каршы келет. Толкунбек Жамшит уулу кызыл буруштан, ал биздин мекендешибиз Ош шаарынан жана Джахангир Абдувахидов көк буруштан чыккан, ал мына калсын сол тарабында чолокшум ак кара чолокшум менен жүргөн өзбекстандык. Бою 1.69 м Джахангир Абдувахидовтукы, ал эми Толкунбектин бою 1.75 м, андыктан 6 см артыкчылык бар. Колу буту узунураак, ошондуктан туруу абалында мүмкүн ага ийгилик жылмаяр. Лоу кик менен Джахангир Абдувахидов атаандашын токтотот. Жана ой-ой-ой, жок токтотуш керек албетте. Хайкик, идеалдуу хайкик мына Джахангир Абдувахидовтун аткаруусун болду. Охо. Мына бизден кескешүүс оператордун камерасына келип өз өлкөсүн канчалык сүйөрүн айтып атат. Эми албетте жеңи жакын бир жеңишке жетти, андыктан анын эмоциясын түшүнсөк болот. Ал мезгилде Толкунбек Жамшит уулу өтө оор соккун өткөрүп алды. Мындай соккудан өзүнө келип кыйын Толкунбек Жамшит уулуна ден соолук каалайбыз. Жана албетте эртерээк айыгып кийинки беттештерде өзүнүн жакшы өнөрүн көрсөтөт деген ишенчибиз бар. Мына дагы деле орундан тура албай жатат Толкунбек Жамшит уулу. Ал эми Жахангир Абдувахидов мына чындыгында оор хайкек менен утуп алды эле.